Ассалам алейкум, туугандар, урматтуу көрүүчүлөр. Туугандар, бүгүн астыңыздарда тургандай эки улагы жакшы аттардан чыгарып көрсөтөбүз. Андыктагыдай, азыр мына биринчи аттын маалыматын силерге жеткирели. Жаныш ака, сөз сизде, маалыматын айтып бериңиз. Жашка 4 жаш. Жазга 4 жаш болот. Уровень 1,65. Бою 1,65. Таза Чүйдүн аты. Местный ата. Местный, таза Чүйдү, Бишкектики. Совхоз Фрунзеде турабыз. Нары бери бастырып коюң, аттын курчтугун көрсөтүп коелу. Ден соолугу таза, а? Ден соолук жок. Ичип жеши жакшы. Жок. Мына, туугандар, бою дагы. Улакка бири эле салып койгонбуз. Улакка жаңы салынып жатат, а? Жаңы салынып атат. Бери бастыра бер. Асыйлардын төртөө тең сайды. Төрт асы күчтүү ат, кудай кааласа, иншалла. Жаңы асы дедиңизби? Жаңы асы жазга. Жаңы асы, э, ошо адашып кетти, жаңы асы, туугандар. Жазга жаңы асы болот, кудай кааласа, төртөө тең сайды, иншалла. Азыларын сайып тур, туугандар. Бери бастырып коюң, бери. Кыска кыска кое берип койсок болобу? Болот. А, кое бере. Болду. Болду, болду, кайтар. Туугандар, көрүңүздөр, мына кыска кыска дагы көрсөтүп атабыз чаап. Туугандар, мына чукканын дагы көрүңүздөрчү. Өтө. Чачырап өтүп кетти. Туугандар, көрдүңүздөр, өзүнүн курчтугун кандай экенин да сиздерге ачык кылып көрсөттүк. Азыр жакындан сиздерге төрт казыгын, таш кабагын көрсөтүп коеюн. Ошол жерге тура бер. Ат өзү ордуна турбаган, туйлап турат экен, ушундай курчат экен. Мына омуроосу төрт буту таза экен. Азыр сиздерге баасын дагы билдирейин. Жанышка, эми баасын канча дейсиз бунун, күлүктүн? Баасын 7000 доллар сурап атам, түшүп берем, от души, тизеден түшүп берем, кудай кааласа. 7000 доллар. Жакшы. Соодасы бар. Кызыккан адам болуп келип, минип көрөм десе, минип көрсө болот. Болду, туугандар, мына көрүңүздөр дагы. Эми мындан кийин экинчи атыңыз чыгат азыр. Экинчи ал ортого, беш бештин ортонуку. Болду, азыр экинчи. Аягы дагы. Экинчи атты көрсөтөбүз азыр. Туугандар, мына Жаныш акебиздин экинчи аты чыгып келип калды. Эми маалыматына чогуу күбө бололу. Бунун мүнөздөмөсүн айтып бериңиз. Мүнөздөмөсү өтө жоош, балдарым, жаш балдар карайт. Жаш балдар карайт. Ортого жатат жаныбар. Ортонун аты. Күлүктүгү күлүк, жашы 7 жаш. Жашы 7 жаш. Бою канча чыгып калат? Бою 1,55 плюс, короче. 1,55 плюс. Тур, туугандар, мына маалымат ушундайча. Азыр сиздерге жакындан көрсөтүп коеюн. Төрт казыгы, каш кабагы. Азыр сиздерге дагы мына омуроосу, туугандар, төрт буту таза экен. Азыр чаап да бир көрсөтүп коелу азыр, э. Ооба, али чананы ал, арака, о, чана. Туугандар, көрүңүздөр, мына атты чаап да көрсөтүп атабыз. А, жаныбар, мына кылгаты чуркаган, туугандар. Болду, жаман элпек. Жакшы отурат экен. Чаап келип, мына жерге отургузчу. Тарт, болду, тарт, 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 тарт. Ай, молодец, палбан. Алып кел мына жерге, жөн коюп тур. Азыр жакыныраактан көрсөтүп коелу. Эми, Жанышка, бунун баасын айтасызбы? Баасы 250 000 сом. 250 000 сом. Түшүп берем. Кем болот экен. Жакшы кардар болсо, от души түшүп берем. 3000 доллар да, мына айтканда, долларга 3000 доллар кем бар экен, туугандар. Туугандар, маалымат ушундайча болду. Жанышкебиздин эки аты. Видеого класс басып, каналга катталып коюңуздар. Азыр Жаныш акебиздин номерин экранга калтырабыз.